Айка, сен өмүр иштеп көргөн эмессиң, жөн эле койчу. Алло, саламатсызбы? Жумуш боюнча чалып аткам. Айлыгы канча? 15 000? 15 000 күнүнө аз го. 15 000 ал күнүнө эмес, айына. Ошон үчүн айлык деп айтылат, айлык, айына. Тем более аз анда. Алло, саламатсызбы? Жумуш боюнча чалып аткам. Канчадан канчага чейин иштейт? 10 саат тынбайбы? Хотя бы 1-2 саат түштө уктап алсам болобу? Ладно, эми хотя бы жарым саат. Алло, жумуш боюнча. Эмне жумуш? А, жок, болбойт мага. Мен сразу директор болмокмун да, директордун айлыгы көп да. Эй, сенде кинодо жумуш жок беле? Жана режиссер сыяктуу мындай майда чүйдө жумуштарыңа өлө акча керек болуп атат. Эмне кыласың акчаны? Өзүмө телевизор алмакмын, чисто өзүмө. Анда Осторго барып туруп эле жана Хонор деген телефонду сатып албайсыңбы? Мен телевизор деп атам. Ой, кое турчу, до конца уксаң. Жана Хонор деген телефонду барып сатып алсаң, сага белекке телевизор, наушник же болбосо акылдуу браслет сыяктууларды берет экен. Акция болгону 10-декабрдан 15-январга чейин экен. Ошон үчүн шашылып эртерээк барып алып койсоң. Жакшы экен э. Анда Хонор алыш үчүн мен акча табышым керек да, жумуш издейин. И майда чүйдө режиссерлорду карап көр да. Вот тебе звук, чтоб прокачаться, пацан.